Баш көнөктөш Black Star Burger. Дарданос. Берсим? Оа. Жардам беребиз. Дарданос. 3 1. Саламатсыздарбы? 77-чи каналдын эфирин Кабар News маалымат программасы улантат. Кабар топтомдору менен студияда мен Элнара Манасова. Алгач жаңылыктардын кыскача мазмуну. Бүгүн Star Mobile мобилдик компаниясынын жаңы кеңсеси алыскы райондордо ачылды. Кененирээк биздин кабарчынын сюжетинен көрүңүздөр. Асель Мамутовна, жаңылыктарга барып келдим. Элнара бут күйгөн тоокто күйпөлөктөп атат. Мен ага ийгилик каалап койдум. Сен аны куттуктаганга эркиң жеттиби? Рамис эмне деди? Кызга канат чыгып, асманда гана учуп жүрөт. Бутунан тарта турчу киши жок деп ойлоп атат окшойт. А Рамис баары даяр деди. Демек бүгүн иш ойдогудай болот деп турасыңарбы? Эч ким өнүм жок. Сонун баратып эле. Çalınıp mümkün bir skayla yok. İyi, anan işin yeri oyrun bulup gitmesine oldu. Meyli, abasa, tınarıçka. Dili görsötü boyunca prezidentin Arda Kramatas'ın Jalil Kadırovichmen sülöştün mü? Jakında profsoyuzun çoğulşu olat. Bulacakta bağır bütkün. Aytkam, birok. Emni dedi, men Anara Martovna men sülöşöyün. Profsoyuzun çoğulşunda meni görsötünüzdür dep. Тилекке каршы биз ойлогондой болбой калды. Ай. Эмне деп атасың? Бул эмне дегениң? Асель Мамутовна, мындай да, Жалил Кадырович сиздин жумуш ордуңузду араң кармап калдым дейт. Ай, байкуш ай. Сен аны торуңа түшүрүп алганың менен мурдунан чүлүктөй албапсың. Мен сен болгондо бүт жумуштарымды аткартып, итерчиткенде эрчитип алмакмын. Kıskası kolumdan gelmedi de öyle ait. Dardanos. 3 1 Bugün şaharıbızdın nomor 161-ci törött üyündü çoğun canlılık. Elibizdin tarıkı cazılıp baştağandan olam. Köptön beri jürsümüz kütüp jatkan. Şahar tırgını Alışpayevlerin üybülösünde 16 milyonçu jaranı jarık dünyaya geldi. Anda kezekte Asanov Murat derdiğen materialga berebiz. Не дейт? Алим, не дейт? Укканындай эле адашып кетти окшойт. Али кандай адашты? 6 миллион ордуна 16 миллион деп капыстык кетирип алдыбы? Азыр баары телефон чалып, өзүнчө салып башташат. Мен текстинде 6 миллион деп эле бадырайып жазылып турбайбы сендечи? Билбейм, менде деле 6 миллиончу деп эле турат. Өзү окуп жатып адашып кетти окшойт. Жакшы эле даярдан деле. Анан өзү дагы
түз эфирге чыгып жүргөн токшалган алпарчы дешкен. Кыйратты. Мейли, эфир бүтүн сүйлөшөбүз. Баярдан 5 3 1 Мына ушундай жаңылыктар менен мен сиздер менен коштошом. Студияда мен Элнара Манасова болдум. Мен азыр. Эмне болду? Кандайча? Берчи текстти. Бул жерде көз көрүнө эле 6 миллион деп жазылып турбайбы? Ишен коюңуздар, мен титрге 6 миллион деле жазгам. Текст кантип өзгөрүп кетти? Мындай болушу мүмкүн эмес. Шеф. Да. Асель Мамытовна, сиздерди шеф чакырып жатат. Макул. Рамис, Али, эми шеф кемне деп актанабыз? Асель Мамытовна, бул жерде биздин редакторлордун эч кандай күнөөсү жок. Мына Элнара өз деле көрүп турбайбы барын? Анан эмне? Эркин Усеновичке мен жаңылдым деп айтайынбы? Асель Мамытова, бул адашуубу же чаташуубу? Атаңдын как чокусу, уктуңбу? Сен бөйрөктөн шыйрак чыгарбагын. Азыр бул жерде шефке киргенибизди ойлонушубуз керек. Эмне деп жооп айтабыз? Асель Мамытовна, кечиресиз. Мени түшүнүшпөңүздөр. Бул менин жоопкерчилигим болуп жатат. Күнө эч кимде эмес, жаташууда эмес. Күнө менде да. Күнө менен эле кутулуп кете албайсың, Элнара. Азыр шефке киргенде ушул жердегилердин бирөө жарымынын башы кетет. Сен түшүнүп жатасыңбы? Асель Мамытовна, ушул элементарный адашуу үчүн бирөөнүн башы кетеби? Бул элементарный катачылык болгону менен эфирде 6 миллион калкты 16 миллион кылып көбүртүп жатпайсыңбы? Кандай дейсиң? Бул катачылыкпы же тамашаңбы? Я. Ооба, күнөө менен кетти. Бул адашууну өз мойнума алам. Бирок Рамис Байкенин да, Али Байкенин да бул жерде эч кандай күнөөсү жок. Мунуң жакшы. Анда өз эркиң менен жумуштан бошотуп коюңуздар деп арызыңды жаз. Андан кийин ушул чырга чекит коёлу. Жаз. Кандайсың, Гуля? Жакшы, келиңиздер. Шеф бошпу? Кирсек болобу? Асель Мамытовна, Эркин Усенович президенттин администрациясы менен сүйлөшүп жатат. Бир аз күтөсүздөр. Ай. Алар да чуу чыгара баштады окшойт. Айтпадымбы? Бир болсо концерт эми башталды деп. Шефтин маанай кандай? Жини келип жатат. Эркин Усеновичтин ачуусу келгенде эмне кылдыңыздар? Сен сураба, биз айтпай эле коелу. Баары бир анан угуп аласың. Аа, кызык. Эркин, карап койбойсуңбу сен? Жетекчисиң го. Жаке. Мейли, жакшы тур. Сүйлөшөбүз. Гуля, Асель Мамытовна келдиби? Киришсин. Так. Мен силерди чакыртканымдын себебин беш колдой билесиңер. Көйгөйдү кайталабай эле коёюн. Асель Мамытовна. Эмнеге мындай болду? Ким күнөөлүү? Эркин Усенович, менин практикамда мындай катачылык болгон эмес. Буйурса болбойт дагы. Бул катачылык алып баруучунун шала акылыгынан кетиптир. Алып баруучу текстти суфлёрго киргизип жатканда туура эмес киргизип алган. Жана окуп даярданып жатканда дагы
Бул цифрага маани берген эмес. Редакторлордун колундагы тексттердин бардыгы туура болуп чыкты. Мен бул нерсени сизге чейин изилдеп чыктым. Өзү каташылыкка жол берген кызматкердин арызы мына. 77-чи мамлекеттик телеканалдын президенти Усенов Эркин Усеновичке алып баруучу Манасова Эльнара Манасовнадан арыз. Менин арыз берүүмдүн себеби өз эркин менен жумуштан бошотууңузду суранам. Эркин Усенович, мен элдин алдында, телекөрүүчүлөрдүн алдында катачылык кетирин. Бул күнөөнү, жоопкерчиликти өз мойнума алам. Жамаатта эч кандай күнөө жок. Асел Мамытовна. Мен Эльнарага боорум ооротот. Жөн жерден жаш кыздын шагын сындырып койду окшойт. Сен эмнеге ага боорум ооруйт? Эльнара сага эмне жакының беле? Биз жайлабасак, бизди жер кылып жайлап салмак. Көрүп атасыңбы шефти? Четинен эле иштен айдап атат. Биз катал эмеспиз. Жашоо өзү татаал. Асел Мамытовна. Сизде эми бизге караганда тажрыйбаңыз көп го. Сиз айткандай эле болсун. Ай, эмне мынча эзлесин? Эркексиңби? Токтотчу мындай сөзүңдү. Андан көрө тынараны чайга сындырыш керек. Алсага карыз болуп калбадыбы? Бул жеңишти майлап, белгилеп койшубуз керек. Тынаранын акчасын какшыталы. Макул. Кайда барабыз? Жакшы бир жерге барып бийлелич. Бийлегим эле келип жатат. Жарайт. Кеттик. Жетимиш жетинчи күн алган келишим. Эльнара, мейли, жакшы калды э? Жакшы болуңуз. Эльнара, жыйыштырып жатасыңбы? Көтөрбөйсүңбү? Балким шеф оюн өзгөртүп сени жумушту алып калаттыр кайра. Али байке ошондой болсо гана баары чечилип калды го. Эркин Үсеневичтин үңүрөгөн абалы мен арызымды көргөндө жазылып кетти го. Баары эле байкады окшойт. Ооба, көрдүм. Дейк, эмне болуп кетти? Сен тажрыйбаң бар эмес беле? Али байке, мен сизге ыраазымын. Сиз мени аябай колдодуңуз. Кирип чыгып жакшы эле даярдам чатпадың беле? Ооба, мен текст окутканда 6 миллион деле турган. Анан суфлёрдон 16 миллион деп жазып чыкканда шырылып кетпедиңби? Кандайча? Сен бир нече ирет окуп даярдың жакшы эмес беле? Билбейм. Адашканымды билген эле жумуштан кетирет деп маанайым дароо түшүп эфирден кечирим сурап оңдоп кеткенге болбой калды. Али байке, ишенсез, мен бала кезден ушул 77-чи телеканалда алып баруучу болсом деп тилейтилим. Сиз буну билесиз да, ага чейин айтып жүрбөдүм беле. Эми жумушка орношуп, эми жамаатка мамиле кылып аралашып баштаганда ушундай иш болбодубу? Сен жеке каналга барсаң деле дароо жумуш табылат да, туурабы?
alacakta kadırımda sim kalan. Benimce cumhurda bu problem emes. Bolgonu bala kezden beri kıyaldanğan eñsem orundalmak dursun. Mıntıp jamanatty bul kuulup jatkanma ayabay zalanıp jatam. Emelde betin kandıp karayım deseniz. Kavatır obu Elnara. Мейлі, Али байке, мен барайын. Рамис, мен саңайбай разымын. Мен Нараның іші бітті. Нара, мен бар өзім жаман сезім. Нараны айып отам. Жөн еле бір жас қызын бақсына балта шағып қойдық та. Рамис, емне мен қойып қалдым? Нараң емне періште екен? Бізде әлі адам өліп қалмайды. Мұрынқы каналына барып іштей берсін. Біздің каналымызға суытып қойып тұр бұл. Ай, қойғыла. Дағылы баяғы ескі пластинкаңарды қойып алып отырасыңдар ма? Аннан көрі, келгіле, челі. Мүмкін бе? Кел, Али. Қолыңа қағаз көтеріп алып тұрсын. Емне жаңа проектің бар ба? Салам қандай. Кел отыр. Еркін Осанович. Мен жұмыстан босату бойынша арызым менен келдім. Мына арызым. Жылқы теппей, жылан шақпай. Емне болып кетті? Айлығы көбірек жұмыс тауып алдың ба? Еркін Усанович, жаңа күнгі жаңалықтардағы үшу бойынша, шын айтсам күні менен кеткен. Ошол күнге чейін бұл сырды жасырып келіп, ұят намысымның алдында да қиналып өзімді жепіттім. Тоғытерін айтқанда Элнара Манасада ешқандай күні жоқ. Суфлерді тексті мен алмастырып қойған елем. Не қандай қылдың? Элнара сағым не жаман тықылды, Али? Жауырышып кеттіңер бе? Чо, қандай дәлі арыздашы жоқ. Мәселе жекече мен өзі деп қойсалады. Тауышма қылып сөйлеуінің тоқтат, Али. Элнара өкөңір, қыз жігіт болып сөйлеушіңер ба? Ал мақұлдығын бербей қойып. Сен ұшын төөш алдың ба? Менің Элнараға ешқандай арам ойым жоқ. Тескерсінше, ал келгенден бастап эле тығыз бір студия іштей бастадық. Бір үріске жардам беріп дегендей. Сіз келгенге чейін, Элнара біздің телеканалға алып арчылыққа екі жол әрекет қолып көріп тұр. Ал кездегі жетекшілік Элнараның жұмыс қалбауы оған. Сен өзің жақсы білесіз.
Ал убакта жеке тааныштык менен жумушка алуу негизги фактор болчу да. Туура. А сиз келгенден кийин Элнаранын бала кезде эңсеси орундалып биздин каналга алып баруучу болуп калат. Көрсө биздин телеканалда иштейм деген анын эс тутумунан берки максат коюп келген чоң каалоосу экен. Кызык, мына сага. Экөңөрдүн мамилеңер жакшы болсо, анда суфлёрдогу текстти эмнеге алмаштырып койдуң? Мен ушул жерине эч түшүнбөй турам. Али? Эркин Усенович, мен анын арылуун сактайм деп жасадым. Сиз билесизби, билбейсизби? Балким бул нерсе ачык айрым билинбеген менен эфир артындагы интригалар, эфирге чыгуу үчүн толгон токой буттосулар тымызында ачыкта болуп келет. Жакшы адамдын да жолунан чыгарып кое турган аварай бар болчу. Ооба. Кайда баспа ушак, жаманатты кылуу, жагынуу, жасакерленүү менен иш уланып келет. Мен ушундай чөйрөдөн Элнаран сактайм деп ушук адамга бардым. Менимче Элнаран кайра жумушка чакырасыз деп ойлойм. Макул. Элнараны жумушка чакыртып алдык дейли. Анда өзүң айткан жанагы эфир артындагы интригаларга, ушак айынга кайрадан аралашып кетпейт деп кепилдик бере аласыңбы? Эркин Усенович, менин багымда сиз келгенден бери тымызын буттозулар жок болуп кетпесе дагы азайды. Жаңылануу, оңолуу жолунда бараткандайбыз. Кесипкөйлүк, чыгармачылык издөөнү жана телекөрүүчүлөрдүн баасына татый турган, баалуулуктардын башын көтөрө турган атмосфераны сиз түзүп алдыңыз деп ишенимди айта алам. Демек, жакшы жолдо баратабыз деп ойлойм. Макул, арызыңды калтыр. Экөөбүз сүйлөшкөн боюнча эч кимге ооз ачпай иштеп тур. Мен бир аз ойлонуп көрөйүн. Жарайт, эркин Усенович. Мен барайын анда.